Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Ustaz, ayалы kүйесіне уйып оқыған бойынша толық айтып беріп қойыңызшы. Ayалы kүйесіне уйып жатқанда қомат айтауы қандай ниет қылады? Ayалы kүйесіне ықтida қылып атқанда, уйып атқанда жанына тұрып албайды. Бізде екі адам тұрғанда мындай тұрып алып оқытпаймыз ба? Жоқ, арқаға тұрады. Арқан қысап. Пайғамбарымыз сапты бөлген. Пайғамбарымыз айтқан, аялдарды сер арқаға қойғыла, қандай Алла аларды арқаға қойған. Ахирухунна мин хайсу ахарахунна Аллах хадис бар. Ошон үчүн иншалла арқаға Алла Таала. Себеби Алла арқаға қойған. Ошон үчүн пайғамбарыбыз биринчи эркектердин сабын, андан кийин жаш балдардын сабын, андан кийин анан аялдардын сабын. Эгерде аялы күйөөсүнө ыктыда кыла турган болсо, аркаңкы сапта туруп ыктыда кылат. Аялдар комат айтпайт. Аялыңызда комат айтып, өзүңүз имам болуп, эч ким жокто чачырап жөн эле үйдү сапырып, кыраатты келтирип. Алла разы болсун, ушундайлар бар. Болбоду дегенде кичине сүрдү көрсөтүп коюш керек да, туурабы? Кожоюнчулукта. Ниет кылганда кадимки эле ыктыда кылат. Имамга ыктыда кылдым деп эле ыктыда кылат. Erkek kişi estегенде мен сіздерге аз айтайын. Erkek kişilerге имамчылык кылып атканда, ушулардын намазына имамчылык кылам деп ниет кылганын кажети жок. Эгерде артында аялдар ыктыда кыла турган болсо, анда аялдарга имамчылык кылып атканын ниетин кылган эркекке фарыз болуп калат. Болбосо алардын намазы болбой калат бизде. Ваджип да? Түшүнүктүүбү? Мисал айтайын сіздерге. Имам болду. Намазды ниет кылат дагы Аллаху акбар кетти. Аркада сиз келдиңиз, сизге бир кошумча ниет кылышыңыз керек. Имамга уюдум деген. Имамга уюдум деген ниетти кылбасаңыз, сиздин намазыңыз имам менен болбойт. Сиз мисалы азыр куптан намазды окуп атасыз. Куптан намазды, бүгүнкү куптан намазды окуганга ниет кылдым, бул өзүнчө. İmamga uyudum, imamga жүктөдүм деген ниетиңиз өзүнчө. Сизге эки ниет. Эгерде сиз имамга uyudum ниет кылбасаңыз, сиз жамаат менен куптан окуган жоксуз. Сиз унчукпай эле отурасыз, сиздин өзүңүздүн намазыңыз болгон жок даже. Ошон үчүн имамга uyudum, жүктөдүм деген ниет кетиш керек. Түшүнүктүү? Так. Эми мисалы, бир адам намаз окуп атат. Өзүн элечи, жалгыз эле окуп атат. Ал имам болуштуктун ниети оюнда деле жок эле да. Ана жерде окуп аткан экен. Аркасынан келип алдыңыздагы Аллаху акбарда уюп койдуңуз. Мели, сиздин намазыңыз нормальный боло берет. Демек, ушундан билинди, имам аркадагы эркектерге имам экенине ниет кылыштын кажети жок. Мүмкүн сиз туруп алып, мен аркадагы ниет кылган жок элем, булар эмне мага ыктыда кылып алды деп. Же болбосо, анча-мынча жакпаган адам ыктыда кылып алды депчи. Жок, бар намаз боло берет. Бирок аялдар аркаңызда мисалы жумада, кээде аялдар келип калат, чет мамлекеттерде, мечиттеринде келип калат. Мисалы жана башка ушундайлар болуп калган, же үйдө окуп калган учурларда, эгерде аркаңыздан аялдар ыктыда кыла турган болсо, аялдарга имам экениңизди ниет кылып коесуз. Эркек. Аркада турду, коматты эркек айтат, намазды окуйт, болду. Аял ыктыда эле кылат. Аялдар комат айтпайт фарыздарга. Өздөрү окуганда дагы, эркектерге ыктыда кылганда дагы.